Саламатсыздарбы, урматтуу легендалар, урматтуу футболисттер, урматтуу Садыр Нургожоевич! Мен урматтуу биздин мырза Лапорта менен башталып келген футболисттерге бир нерсени айтып коеюн дедим эле. Биздин урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич өткөн жылы болгон футболдук беттешүүдө атактуу дарбазачы Ринат Дасаевдин дарбазасына эки гол киргизген. Ошон үчүн бул жагын да эстеп коюңуздар. Рахмат. Dasayev is very good, was very good goalkeeper, but Дасаев, ооба, абдан сонун вратарь, биз билебиз, тааныйбыз. Эртең биздин дагы вратарьлар татыктуу ойношот. Мариано, мына, вратарыбыз отурат мына биякта. Алар дагы жакшы вратарьлар, аракеттенишет гол өткөзбөш үчүн. Буларга мындай гол беришиш үчүн абдан кыйын эле иш болуп калат окшойт, бирок аракеттенсек. Hello everybody. Ооба, баары айткандай эле, абдан сонун кооз оюн болот. Тактикабыз өзгөчө, стиль өзүбүзчө. Биз дагы сыймыктанабыз. Карлос Пуйолго айтайын, абдан жакшы пас берүүгө, анан бизди дагы защита кылып туруп, голго жол бербей ойнойлу. Бирок негизги ошо жеңиш эмес, бирок жакшынакай сонун оюнду көрсөтүү. Легендалар менен, жакшы футболчулар менен ойногонубузга эртең абдан даярданып, чыдамсыздык менен күтөбүз.